Эми караңыз, Кыргызстанды 25 жыл башкарган Залкар Инсан Усубалиевдин китебин окуп көрсөңүздөр, 202 бетинде мен кыргызча эле айтам, орус тилинде жазыптыр. Ошол Токтогул, Хасан Сай, Кемпирабад бардык кестерге башайга 40 000 гектар жерибизди суга бастырып турбуз, туурабы? Эми ал жактан көчкөндөрдү айтпай эле коеюн, мал чарбачылыгы, экономикалык субъектлерди айтпай эле коеюн. Канча чарбалар иши кылып бизге өтө чоң зыян келген экен. Эми айтып атат ушул жерде. 400-1020 эми ошол 40 000 гектар жерибизди суга бастырыппыз дагы, баш аягы бир 5 000 гектарга жетпеген компенсация алыппыз. Анын дагы мен так айтып коеюн, 2,4 гектар гана бул сугат жерлер экен. Калгандары баягындай таш баскан, какыраган, азыр өзүбүздү анча-мынча барбаган, барсак да чыдабай басып бере турган жерлер экен. Буга кандай карайсыз? Компенсация болсам да ошол 40 000 гектардын баарына компенсация сураш керек болчу. Бул маселе көтөрүлдүбү? Жок, туура. Эми биз азыр Токтогул же болсо башка суу сактагычтар эмес, азыр биз кыргыз-өзбек чек арасы жөнүндө сүйлөшүп атканыбызга байланыштуу. Мен ал жер аянттар жөнүндө чын айта албайм. Бирок именно мына өзбек чек арасы менен байланыштуу болгондон ушу Кемпирабад суу сактагыч үчүн 4127 гектар жер алганыбызды мен точно айтам. Туура аны билем. А калган участоктор ошол кишилер иштеп аткан учурда анда 40 000 гектар жерди суу бастырып, ордуна 40 000 гектар жер алыш керек эле, анан китеп жазбастанчы кийин. Көрдүңүзбү? Мейлеми. Мен эми айттым го, жообуңузду кабыл алайын. Бул карасаңыз, Токтогул кеси бул биринчи кезекте Өзбекстандын экономикасын иштеп берет. Токтогул кеси курулгандан кийин Өзбекстан 400 000 гектар жерин сугат жерге айландырган. Какыраган, биз эмне деп коет? Какыраган жерлерди. Суу жетпеген кайрак жерлеринчи. 975 000 гектар жерди Казакстан менен Өзбекстан 85% суу менен камсыз болгон жер деген статуска жеткизген. Ошолорго иштеген, мына свет чыгарган бул побочный эле эффект. Ошо мезгилде ушулардын бардыгын бирге алып кетсеңиздер, мына бизге бирке жер берди деп азыр сүйүнүп отурбайт элек. Кийинкиси 900дө кийин 900 уровенде кармаганга милдеттүүсүңөр деп чыкпайбы? Эч кандай договор жок эч жерде. Ал 900 деген горизонт бар, а бирок ошонун деңгээлине сууну толтуруп берип кармайсыңар деген договор жок. Ошону тактап коюңуздарчы. Эми Кудай бетин ар кылсын, бул ушул бойдон өтүп кетсе, бул маселе сөзсүз чыгат. Эртең бир күндө 900 деп жазылган, ошондон түшүрбөйсүңөр десе, бир учурларда. Анан мен дагы эмнеден коркуп атам? Нар жагына дагы бир гез куруп алып туруп, сууну айдап туруп, давай толтурула десе, анан ошондо көрөсүз. Эми мен азыркы президент, азыркы бийлиги жөнүндө эчтеке айтпайм. Мен чындап сыйлайм. Мен Өзбекстанга келген ушунчалык сүйүнгөн адаммын. Бир тууган элбиз. Бирок бир тууганыңызга сиз деле квартираңызды бошотуп берип чыгып кетпейсиз да. Айлык менен араң жашап атасыз, туура? Ошо маселе сөз ошо жөнүндө болуп атат. Анан мындай чечим Өзбекстанга да пайдап келбейт. Кыргызстанда саясат билес аябай күчтүү. Кийинчерээк мен Кемпирабадты кайтарып келем деген саясатчылар чыгат. Ошондо чоң конфликтке мындай булак болуп калышы мүмкүн да. Саясатчылар чыгат. Эгер чыкпаса, дүйнөдө геосаясат деген бар, үчүнчү күчтөр чыгарат ошондойлорду. Биз чоң минаны азыр өзүбүздүн алдыбызга көз коюп атабыз. Ошон үчүн мен айтып атам, бул маселени шашпай караш керек болчу. Эми негизинен суроолорум бүттү. Негизинен бүттү, эми болсо дагы берербиз. Бирок жакшылап карап көрөлүчү, мораторий жагын президенттен суранып көрөлүчү. Чындап шаша турган маселе эмес. Анткени бардыгыбыз тарых алдында жооп беребиз, урматтуу Абдулат мырза, сизди сыйлайм. Эртең бир күнү ушул маселе боюнча суракка чакырыларыбыз, бул турган маселе. Ошондо азыркы давай деп аткандар башкача сүйлөйт. Заман көрсөтүп атат. Биз тарыхты эмнеге окуйбуз? Мурда катылар, кийинкилер кайталабайлы деп. Чоң рахмат.